Бүгүнкү күндө Кыргызстан менен Украинанын ортосундагы мамиле солгун, бирок кызыкчылыктар бар. Ал өлкөдө Кыргызстандын тарыхын, салт-санасын, маданиятын, адабиятын даңазалоо парламенттер аралык кызматташтыкты кеңейтүү маселелери арбын. Кыргызстан менен Украинанын ортосундагы кызматташтыкты бекемдөө максатында азыркы мезгилде бир нече иш-аракеттерди жүргүзүү зарыл. Айта кетсек, бул экономикалык, соода-саттык, инвестициялык кызматташтыкты бекемдөө, чындыгында айтканда эки мамлекеттин ортосундагы соода-саттык көлөмү төмөн, бирок баримет абдан жогору. Ошондуктан бул маселеге биз дагы чоң көңүл буруп жатабыз. Мындан тышкары эки мамлекеттин ортосундагы парламенттер аралык тыгыз кызматташуудагы жайылтуу, кеңейтүү дагы зарылчылык турат. Бирок мунун баары мамлекеттин аталган өлкөдөгү элчисинин ишмердүүлүгүнө дараметине байланыштуу. Жогорку кеңештин тийиштүү комитети дал ошол Украинага элчилик кызматка сунушталып жаткан Идрис Кадыркуловдун талапкерлигин карашып, буга чейинки аткарган иштерине сар эсеп салышты. Идрис Кадыркулов УКМКнын мурунку төрагасы катары белгилүү. Бирокчу дегенде эле эл өкүлдөрү анын кызматтан жөн жерден кетпегендигин, чуулуу иштер коштогонун эскертишип, чын бышыгын өз оозунан угууну туура көрүштү. Ошол учурда окуяны маалымат каражаттары көөртүп чабыртып жиберди деп доома тарткан талапкер болуп өткөн жагдай тууралуу токтолду. Ошол кезде Кыргызстанга бир фабрика коюлду дегенбиз, Гознак сыяктуу өзүбүз акцизный марка чыгара турган, банкнота чыгара турган, паспорттарды чыгара турган жана башка документтер чыгара турган. Бирок тилекке каршы мени ошондой каралап кетти. Талапкердин паспорт чыры жеке компаниянын кызыкчылыгы менен эле иштен кеткендигин эскертишпей, жетекчилик кызматта турган мезгилде кадрдык башаламандыктарды жараткандыгын, түштүктүн белдүү ууларын кызматтан бошоткондугун айтышты. Ал тургай азыркы өлкө башчысы абакта жаткан мезгилде анын колдоочуларын куугунтуктаганын баса белгилеп, моралдык укугуңуз барбы деген суроону узатышты. Сиз улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы болуп турганыңызда, ошол мезгилде азыркы президентибиз Садыр Нургожоевич түрмөдө отурганда ошону колдогон жарандарды аябай катуу кысымга алгансыңар. Ушуга азыр сиз барып кандай моралдык укугуңуз бар ошол жерге барып элчи болуп иштегенге? Урматтуу Рысбек Исламович, бул сиздин субъективдүү оюңуз болуш керек. Мен эч кимди кызымга алган эмесмин. Айтор бири каалоо тилек айтса, бири өткөн иштерин эске салып атып, соңунда Кыргыз Республикасынын Украинадагы элчилигине Идрис Кадыркуловдун талапкерлигин колдошкон жок. Анткени эл өкүлдөрү Тышкы иштер министрлиги талапкер сунуштоодо кылдат мамиле жасап, чет жакта өлкөнүн кызыкчылыгын коргой турган кесипкөй дипломат болуусу кажет деген талаптарын айтышты. Ал эми 2 жылдан бери Кыргызстандын Сауд Араб Патышалыгындагы элчилик кызмат бош турат. Эл аралык комитет дал ошол өлкөгө сунушталып жаткан экс-премьер-министр Улукбек Мариповдун да талапкерлигин талдоого алышты. Эл өкүлү Нурланбек Шакиев өлкөнүн жүзүн чет жактарга таанытуу дайындалган элчилердин көз каранды болгондуктан эң алгач эле татыктуу кесипкөй дипломат адис дайындалса жакшы болорун белгиледи. Анында Кыргызстандын атынан барып жаткандыктан өлкөдөн барган делегацияны тосуп алууда, мамлекеттик тилде сүйлөп, улуттук баш кийимибиз болгон калпакты тартынбай эле кийип турса жакшы болмок деген ниетин билдирди. Биз барып калсак, бизге ошол расмий тилде сүйлөшүп күйдүрөт да. Бул жактан барганда тескерисинче сүйүнүп, кучак жайып тосуп алып, ушу мамлекеттик тилде сүйлөсө абдан жакшы болмок. Анан мен ушу көрө элекмин да, каалоо катары көп учурда айтып калам. Ушул биздин элчилер башына чет өлкөдө ак калпагын кийип, Кыргызстанды ушу элчини көргөндө эле тааный тургандай бир жүрүм турум жасаш керек да, үлгү болуш керек. Эл өкүлүнүн сөзүн улай эле дагы бир депутат Чолпон Султанбекова да чет жактардагы биздин элчилер тажрыйбалуу, инвестиция тартып келе турган адамдар болушу керек деген пикирин кошумчалады. Ал эми Айбек Осмонов болсо эки өлкөнү байланыштырган түз авиакаттамды ачуу, виза маселеси тууралуу суроолорун узатты. Ал жака умра виза менен гана барабыз да. Эгерде туристке болгон болсо, бул эки жагы менен тең жакшы болот да. Жылына 5000 адам бара турган болсо андан көбүрөөк болуп калышы мүмкүн, 10000ге чыгышы мүмкүн. Ошол эле биздин Казакстан коңшу мамлекетибиз бизден аз барат, мисалы умрага. Бирок туристтик виза менен эсептегенде алар 20000ге жакын адам барышат жылына. Биз эң көйгөйлүү маселердин бири ошол да. Түшүнүп атам мен ошону, бизде жок да ал жака баягы без виза. Сунушуң ошону ишке ашырышыбыз керек чогуу бирге. Сунушуң ошону сиз колуңуздан келишинче аракет кылышыңыз керек. Баарынан да Сауд Араб Патышалыгына элчини ыкчам дайындоо зарыл. Анткени аталган өлкөдө февралдын соңунда ири масштабта бизнес форум өтөт. 2 жылдан бери бош турган кызматка дайындалган элчи дал ошол иш чарага даярдануу керек. Мындай пикирин билдирген комитет төрагасы Жанар Акаев Сауд Араб өлкөсүнөн Кыргызстанга келген туристтердин саны өсүп жаткандыгын белгилеп, бул багытта дагы да ишти жандантуу керектигин түшүндүрдү. 24-27 февралда Эр-Риядта род шоу бизнес форум өтөт. Ошого дагы эртерээк элчибиз барып, ошол жерде даярдыкты жогорку деңгээлде өткөрүү аракетин көрүш керек деп ойлойм. Экинчиден, Улукбек Асанович,
соңку жылдары ачык асман саясаты ишке ашкандан кийин дагы Чыңгыз Азаматы жакшы билет, Сауд Арабиядан Кыргызстанга келген туристтердин агымы кескин өсүп барат. Ошол маселенин үстүнөн көбүрөөк иштесеңиз биздин экономикага чоң пайда келтирмек. Жыйын соңунда эл аралык комитет Кыргыз Республикасынын Сауд Араб падышалыгына элчилик кызматка сунушталган Улукбек Мариповдун талапкерлигин колдоп беришти. Ошентип комитеттин бүгүнкү жыйында элчиликке талапкерлердин бирөөсү колдоо тапса, экинчиси эл өкүлдөрүнүн ишенимине ээ боло албай калды. Кыргыз Республикасынын Сауд Араб падышалыгындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчисинин кызмат ордуна Марипов Улукбек Асамединовичтин талапкерлиги жактырылсын. Шекер Сатыбалдыев, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.